Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен кайрадан биздин 8 каналдын Курама деп аталган телеберүүсү эфирде. Келиңиздер, анда эмесе бүгүнкү биздин өзгөчө мейманыбыз менен сиздерди тааныштырып өтсөм. Жеке ишкер жана дагы кыргызыбыздын керегине жарап жүргөн, кол сап болгон мырзаларыбыздын бири десем жаңылышпайм. Анан дагы дал ушул биз тартып отурган телеберүүнүн демөөрчүсү, Алтын Арашан кафе рестораныбыздын жетекчиси, негиздөөчүсү деп дагы айтсам болот, Бектемир мырза. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы, Элима. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Менин атым Бектемир. Алтын Арашан тойканасынын ээси болом. Ошо. Дегиле ушул сиздин куттуу жериңизде отурганыбызга өтө кубанычтабыз. Анан дагы эшиктен кирип келгенде эле жаркыраган, өзүнүн бир кандайдыр бир аурасын көрдүк, жакшы жерде жайгашып, анан элибизге жакшылык тойлордо өзүнүн бир кызматын аткарууда экен да. Дегиле эмне себептен ушул кафе, ресторан, тойкана дейбиз, азыркы убакта аябай көбөйүп кетти. Ушул бизнеске келдиңиз. Себеби эмнеде? Себеп негизи бул жер 10 жыл мурун салынган. Негизи биринчи Наристе деп тойкана ачылган 10 жыл мурун. Менин ата-энем бул жер 20 жыл мурун биздики болчу. Анан эмне кылабыз, кандай кылабыз деп ошо чечишкен да. Тойкана болуп салынган 10 жыл мурун, 2008 11 жыл болуп калды. Ошо бойдон 10 жылдай иштеди. Анан 2 жыл мурун кайра бузуп, эң биринчи биз, анан Атлас деген тойканабыз, маңдайыбызда ушул экөөбүз иштеп 7 жылдан бери иштеп атканбыз. Андан кийин Сонкөл, Салкын Төр деген ачылып башташты, жаңы болуп. Анан биз дагы калбайлы деп кредит алып, кадимкидей эле эл катары анан бузуп, кайра салып, ошо 1,5 жылдай болуп калды, жаңыртып, ошо Алтын Арашан деп кайра ачканбыз да. Жаныңыздарда өтө көп тойканалар, ресторан, кафелер турат. Анан аябай мындай атаандаштык кандай болду экен бул жерде? Атаандаштык кыйын эле, негизи конкуренция күчтүү. Анан ар биринин фишкалары бар. Бирөөсү баасын түшүрүп коет, бирөөсү сервисин жакшыраак карайт, үчүнчүсү дагы бирдеме кылат, анан белек берет. Конкуренциянын кандай рычагдары көп да, өзүнүн приемдору. Сөзүңүзгө аралжы, белек берет, бааларын түшүрөт деп калдыңыздар. Сиздерде дагы ушул сыяктуу бир кандай бир өзгөчөлүк бар? Бизде деле өзгөчөлүк бар. Мисалы, жаштар үйлөнсө, биз бир түнү Жанат Resort деген курорт бар немеде. Кой таштан ары болуп калабы. Ошол жерге полный 1-2 суткага барып эс алышат да. Тойдон кийин 2 жаш барып. Белек сиздерден? Белек бизден болот. Же выступление неме бир ырчылар да берет, ошондой да. Ар кандай бонустар бар. Бонустары бар экен. Жакшы экен, Бектемир мырза, анан дагы айтсаңыз, дегиле сиз сөзүбүздүн башында экөөбүз сүйлөшүп калганда айтып алдыңыз, 10 жыл мурун башка компанияда, фирмада болуп иштеген. 10 жыл мурун мен депчи. Анан ал жактан бул жака сразу келиш кыйынлыкка турган жокпу? Көнүп калган жумушуңузда иштеп жүрүп, анан кайра эле ушу чоң тойкана чөйрөсүнө өтүп кетиш. Негизи биринчи ошол жерден опыт алгам да, руководящий должностькачы. Анан мен негизи Россиядан бүтүп келгенде ошо международный компанияга киргем, запчасть боюнча. Bosch деп, Роберт Бош, билесиз болуш керек. Көпчүлөр дагы тааныйт болуш керек. Аккумуляторлор, свечи зажигания, машинелердин унаа тетиктери да. Ошолордо ошол жерге кирип, торговый агент болуп киргем. Анан 5 жылда зам директорго чейин чоңойдум да. Көтөрүлүп. Анан акыркы 5 жыл ошо зам директор болуп иштедим. Анан ошо бул жерди жаңырткандан кийин биякты негизи ата-энем карачу. Анан алар 70 жашка келип калышты. Анан мен келип иштеткенге туура болду да. Ошол анан тиги жерди, эски иштеген жеримди калтырдым. Буюрса үйдөн сүйлөштүк, мындай кылалы, тигиндей кылалы деп. Анан эми бияка келип иштеп баштадым.
Бектемир Мырза дагы айтсаңыз, ошо темир автоунаанын тетиктери менен иштеп жүрүп, анан адамдар менен иштеп калганга баягы чөйрөнү өзгөрткөнгөчү негизи эле кайсыл жагы кызыктуу экен? Адамдар менен иштешкен көбүрөөк баягы ооба, эми жакшы негизи экен, кызыктуу адам менен адамдар сүйлөшүп, адамдар менен жакшылыктар көп- бөлүшүп. ооба, ошондой болот. Анан тиги жерде жакшы, тияктын жумушу международный болгон үчүн өлкөнүн баарын барып келдим, Европанын баарын аралап келдим, Москва, тияк бияктардын баарын, Дубайга чейин. Анысы жакшы. Мен өзүм технический адаммын да. Жакынсыз техникага. Машинеге жакынмын, унаалар, анан жакшы көрөм. Ошон үчүн тияка бат эле кирип иштеп кеткем да. Анан бул жерде эле өзүнчө жакшы да. Сиз айткандай эле кишилер менен сүйлөшкөндө, жакшылыктарын өткөрүп бергенде, баарын ыраазычылыгын көрүп, ошол Сиздерге рахматын айтып атса, ошол дагы бир жакшы нерсе, ыраазычылыгын билдирип. Анан дагы Бектемир, сиз бир гана ушул кафе ресторан иштетүү менен алек болбостон кайрымдуулук фонддорго да жардам берип келет экенсиз. Ооба, Улук байке менен Алмаз жүрөк деген фонду бар экен. Ошондой өткөн жылы келип сүйлөшүп, мындай майып балдар бар эле, 150дөй, 130-150дөй балдар бар. Ошолорду кантели 3 декабрь ошо майып балдардын күнү экен да. Анан биз эми ойлонбой деле мен айттым сразу, то что надо жасап берели, Улук байке, биз деле эми кандай айтса, орустар айтат го, чужих детей не бывает депчи. Ошол анан толкунданып келдим. Айттым, тамак беребиз, ошол программа кылабыз. Балдарга перед Новым годом. Кичине болсо дагы бир белек кылып турасыздар, Анан жыл бою жардам беребиз, материальный жардам беребиз. Кийим-кече. Кийим-кече, акча менен деле ай сайын фондко төгүп турабыз акча. Жакшы экен, сизге Кудайыбыз Аллабыз ыраазы болсун. Анан дагы деги эле өзүңүздүн ушул кайрымдуулук жакта биринчи гана жолу келип кайрылган кишиге жок дебестен баарына макул болуп жардам берип аткан өтө адамгерчиликтик сапаттын бийиктиги деп айтсак жаңылышпайбыз. Чоң рахмат. Аныңызды дагы эске алып коюу керек. Андыктан ишиңизге ийгилик боло берсин дагы. Сиз канча адамдарыбызга, муктаж адамдарга жардамыңызды берсеңиз, сизге дагы Кудай Таалабыз ошончо ийгиликтерин аябасын берсин. Деги эле үйдө улуспу же кичүүсүзбү дегендей. 3 эжем бар. Мен эң кичүүсүмүн. Ошон өзүмдүн 3 балам бар. 2 эркек, 1 кыз. Ошол. Бул сиздин жеке үй бүлөңүз. Ооба. Маалымат боюнча таянсак. Ал эми ата-энем деп калдыңыз. Ата-энеңиз дагы ушу сиздин жаныңыздагы? Ооба. Шаарда турушабы? Ооба, шаарда. Чогуу турабыз. Кечөө жаныбыздан. Мен ата-энем менен турам. Ошол. Бардык адамдардай эле эртең менен ишке келип, кечинде үйгө барып дегендей. Ооба, кадимкидей эртең менен кетебиз, түнгө чейин биякта жүрөбүз. Тойкунанын иши ошондой экен да. Эртеңен бери кечке чейин жүрөсүң. Анан мисалы мен тиги жерде иштегенде, мурунку жерде, анда 9-да келесиң, 6-да кетесиң, как положено. Өзүң иштеп баштаганда андай график жок, сен график жок эле күнү түнү иштей берет экенсиң да. Бирок балдарга да көңүл буруш керек да. Ошон үчүн кээде бир выходной алып Мына дал ушул сизге суроону сизге узатайын деп турдум беле, өзүңүз таап, өзүңүз жооп берип койдуңуз. Азаматсыз үй бүлөгө кандай көңүл бурасыз, убактыңыз жетишпей калбайбы деген суроо болуп жаткан ичимде. Темир Мырза, анан деги эле ишкерлик, ишкерлик деп коебуз. Ишкер болуш да оңой эмес. Ары түйшүктүү, аябагандай түйшүгү чоң. Аны иштеп билген киши адам сезип биле алат. Негизи эле кредит алып баштадым дедиңиз. Анан ушул кредит алганда ушул өзүн өзү актап. Эми буюрса сиз салган материал болобу, канча керектүү нерселердин баарын койдуңар, ошолордун баарын актап төлөгөнгө ушул тойкананын кудурети жетип жатабы азыркы убакта? Кудай буюрса жетип атат. Ошондон иштеп атабыз, кутулуп атабыз кредиттен. Кредиттен негизи албаш керек экен, бирок Ооба. мындай салыш үчүн каражат жетпейт. Жөн иштесең, анан кредит алып иштеш керек. Ошого туура келди. Ооба.
ошого туура келип калды. Анан буюрса иштеп атабыз, иш болуп атат. Иштегенге карата жакшы иштеш керек да. Негизи Алтын Арашан өзү канча кишилик, канча орундук, канча адам Негизи лайыкталган? Алтын Арашан тойканабыз 2 зал бар, чоң зал бар, 350 адам батат. Анан кичи зал бар, 100 кишиге чейин батат да. Эми баары эле чоң той өткөрбөйт да. Кичинекей жентек беришет, 50-60 кишиге ошого ылайыктап, кичи залында ремонттоп ачып койгонбуз. Ал эми сизде адамдагы баалаган сапатыңыз? Эми адамдагы эң негизи кандай орусча айтып берейинби? Должен быть честным, в первую очередь, трудолюбивым и, основное, и пунктуальным, да, в нашем случае. Ошол. Ал эми хоббиңиз? Хоббим футбол ойнойм, бир аз машыгам, чуркайм. Ошол. Анан эң негизгиси хобби машина, автоунааларды кызыгам ошо. Техника боюнча. Анан айта кетсем да, бул тойканада деле көп немелер бар. Эмне дейт? Техника бар. Мисалы, печкалар бар, мясорубка, тияк-бияктан бар, бүт техника да. Анан бирдемеси бузулса, өзүм киришип, Өзүңүз эле оңдоп койсо? Жок, эми оңдоп алсам, оңдой берем. Анан менин колум келбей калса, алып коем да. Ошон үчүн эми негизгиси адам бир проблеманы чечейин десе, өзү киришип, жолун таап чечип, андан кийин уже башкаларга табышташ керек да. Менин оюм боюнча. Анткени башкаларга айтып койсоң, алар билбейт же эми өзүңкүдөй жасап бербейт. Оюңдагыдай иш чыкпай калышы мүмкүн. Ошон үчүн биринчи өзүң көрүшүң керек, андан кийин айтып беришиң керек. Мындай жасайсың, ошондо оң болот депчи. Ошол. Өзүңүз эртеден кечке келип ушул жерде жүрүп, баардыгын өзүңүз карайт экенсиз демек. Ооба, ошондойго аракет кылып атабыз. Кээде жумуштар чыгып калат, балдарды мектепке алып барасың, кружокторго барышат. Ошол. Азыр мына ишигиздин астыбызда, Кудай буйрса, жаңы жылыбыз аз калды, киргенлерине. Бир айдын, 1,5 айдын жүзү гана калды. Сиздерге азыртадан буйруктар, заказдар түшөт атабы? Ооба, буйрса келип атышат. Элдерде де таанып калды, жакшы сөздөрдү айтып, анан корпоративтерге келишет, кээ бир фирмалар. Кээ бир мындай эле жөн эле достор чогулуп алып, бир 20 киши достор болсо, ошолор да келип заказ беришет. Анда эмекчи ошо жаңы жылга корпоратив бир жерге отуруп эс алып келишели десек, Келиңиздер Алтын Арашан тойканасына. Козуп алабыз. Эшигиңиздер дайыма ачык. Эшигиз ачык. Күнү түнү. Бектемир мырза, негизи эле жашоодо эмне, кандай девиз менен жашайсыз? Девизиңиз эмне? Девиз справедливость эң негизгиси. Мен ата-энем ошондой воспитание тарбиялап берген, да, справедливый болушуң керек. Кандай честный деген кыргызча унутуп калдым мен. Так жүргөн, анан жоопкерчиликтүү деген. Ооба, жоопкерчиликтүү, анан башка адамдардын эмгегин жебеген да, ошол. Иштеди, төлөө. Кантип ошол. Иштеген жокпу, төлөбө дегендей. Ооба, иштеген жокпу, төлөбө, анысы кто кандай эле фильмде айтат, кто работает, тот ест. Ошол эле. Келиңиз анда Бектемир, бизге бир жакшы анекдот билесизби, же бир жакшы бир орусча, кыргызча айтып бергейсизби? Сизди көрүп жаткан көрүүчүлөр эл менен жакындыктын белгиси мына ушул дал жөнөкөй маектешүү. Анекдот азыр мындай. Жок, эсиңизде калган бир жакшы бир окуя болобу, ушу кафеңизде болобу, кайсы жерде болот? Андан эстеп туруңуз, аягында айтып бересиз. Айтып берем. Анан деги эле биздин жерибизде болуп аткан аркы берки өйдө ылдый нерселер көп болуп жатат, өзүбүз көрүп билип жүрөбүз. Эмки жылы шайлоого деп аттанып атат. Көбүнчө ишкерлер бар экен ичинде. Негизи эле ар тараптуу адамдар шайлоого өздөрүнүн
телевизорун коюп киришебиз деп жатышат. Сизде ой жокпу дегеле? Депутат болуу же кайсы бир орунга отуруу өкмөт жак тарапка? Негизи өкмөт жак тарапка ойлонуш керек да. Мен деле ойлонуп аткам, мурун политиканы такыр мен киришпей эле, укпай эле жумушумду иштеп жүрө бергем. Анан акыркы убакта мындай нерселер болуп атат, мындай кызыктуучу. Анан ошон үчүн окуп баштайсың, тияктарды карайсың, анан негизи эми көрөбүз шартка карата, анан кандай. Негизи депутаттыкка может быть будет, да. Но Азыр болбосо дагы набраться, да, кийин деле көрүш керек, анан кандай. Эл шайлайт да. Эл шайлагандай жакшы условия надо создать. Азыркылар элдин талабына жооп берген депутат болуу, чоң болуу керек. Ошондой чын иштеп берген. Орчундуу маселелерин чечкен. Мисалы, негизи ошо биздин өлкөбүзгө жүрөгү ооруган киши керек да, адам. Элге жүрөгү ооруган, өзүн ойлобой иштеп берген ошондой бир киши. Азыркы иштеп жаткан өкмөткө оюңуз? Азыркы иштеп атышат, анан жакшы эле иштешсин, мешать не надо дегендей. Ошо план коюшат да негизи, анан пландарын аткарсын, аткарылбаса андан жооп берсин. Ошол. Негизи эле ушул жаңылыктарды окуп отуруп, жакында эле мен өзүм күбө болуп калдым. Ишкерлерге жанагы төлөнгөн салыкты азайтуу жана аларга шарт түзүп берүү деген демилгени бир маселени бир депутатыбыз көтөрүп чыкты. Буга сиздин көз карашыңыз? Сиздерде негизи эле салыкты көп алабы өкмөт же кандай? Салыкты негизи бир аз көбүрөөк азайтып койсо биз абдан эле жакшы болмок да. Ошон негизи бирок коррупцияны биринчи жоюш керек, андан кийин азайтабы көбөйтөбү ошол негизи маселени кароо керек. Ошондон кийин болуш керек да, потому что азайтып койсо деле алар баарыбыз төлөп баштайбыз. Кээ бирлер патент албай бирдеме болуп иштешет, кандай в тени иштейт да. Анан азайтып койсо, ошо мааниси ошол да, азайтып койсо анан төлөп баштайт да. Мурун мисалы 5000 болсо, азыр 2000ге түшүрүп койсо, ал балким төлөп ачык иштеп баштайт. Ал деле туура негизи менин оюм боюнча. Анан бирок коррупцияны жоюш керек. Андан кийин биз төлөп атабыз, анан тияка кайсы жерге акчаларыбыз кетип атат, анан белгисиз. Кандай жетип жеткен жокпу, ал дагы өзүнчө иши неизвестно. Ошону биринчи негизи ошол жолду таза көрсөтүш керек баарыбызга, элге. Андан кийин уже көтөрсө көтөрө берсин. Бирок көрсөтсүн да, мындай мектептерди салып атабыз, тигини жасап атабыз, пенсияны көтөрүп атабыз. Ошону айтса, анда көтөрсө деле болот деген майнымда. Ошо көтөргөн убакта бирок сиздердин тапкан каражат ошол кандай бир мындай негизи көтөрсө платежная способность бар. Элде акча болуп баштайт. Ошондо бизде деле жумуш көп болуп баштайт да. Бул взаимосвязь бар да, цепочка одна, так что. Ошо менин оюм боюнча ошондой бүт таза болсо, бүт салыктарыбыз каяка кетип атат, эмне кылып атат, баланча бияка түштү, тигинче түштү деп айтып берип көрсөтсө, анда таза жакшы болот. Түшүрбөй деле болсо болот да, салыктарды негизи. Анда иштесе болот экен да. Ошондо пенсиялар көбөйөт, апа-энелерибиз, ата-энелерибиз жакшы чет өлкөлөргө барып, Европадай тияк-бияктарды көрүп иштейт эле. Ой, эс алат эле да. Эс алып келүүсүн. Азыр мүмкүнчүлүк түзүлөт эле. Ооба. Ошо Европада ошондой да, баары иштейт, анан пенсия алып эле, өлкөнү кыдырып эле жүрө беришет. Жакшы ой тилектериңиз бар экен, орундалсын деп дагы бир жолу айта кетелик дагы. Анан келиңиздер, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биздин студиябызда, бүгүн биздин эфирде десек болот, Алтын Арашан кафесинин негиздөөчүсү, Алтын Арашан жакшылыктардын уюгу болгон, ушул жакшы алтындай болгон, өзүңүздөр көрүп турган аурасы дагы эң таза экен, мына сонун жаркыраган тойканабыздын
ээси, негиздөөчүсү. Ошо бизде бүгүн конокто Бектемир мырзабыз. Бектемир мырзабыз баарыбыз көрүп тургандай эле, биз тургандай эле туруп, сиздер тургандай эле басып жүрүп, ишин кылып, кыргызыбыздын бир келечегинде дагы да болсо жакшылыктарды, жакшы кызматтарды өтөсөм деген ниет менен ушул жерге келип сиздер менен баарлашып отуруда. Келиңиздер, анда эмесе дагы бир жолу кайталап өтсөм, Алтын Арашан тойканасына. Деги эле сиздерде жакшылык кечелер болобу? Ушул Алтын Арашан кафесине келип өткөрсөңүздөр, өзгөчөлүктөрү дагы бар экен. Өзүңүздөр каалагандай бир тойду өткөрөсүздөрбү, же болсо бир баарлашуулар болобу, өздөрүнүн жеңилдетүүлөрү менен бардык адамдарыбызга кызматтарын көрсөтүп келишмекчи. Анда эмесе Бектемир мырза, келиңиз, ушул деги эле кыргыз элине, жерине болгон сиздин каалоо тилегиңиз, элге болгон балким сиздин кайрылууңуз болуп чыгар. Келиңиз, сизге бир эркин микрофон берсек, өзүңүздүн жан дүйнөңүздөн чыккан жакшы ой тилектериңизди айтсаңыз болот. Көп сүйлөгөн адам эмесмин. Негизи эл журтубуз ден соолуктуу болсун, өнүксүн биздин бүт өлкөбүз. Ошол негизи өнүгүү, ден соолук, жакшы маанай, жакшылыкта эле келип туруңуздар. Ошо той өткөрүңүздөр. Чоң той болбосо кичинекей той өткөрүңүздөр. Ошо жакшылыкта эле жүрөп, күлүп, жайнап жүрө бериңиздер. Элибизде токчулук, жерибизде тынчтык болсун. Ошондой. Сиздин ниетиңиздер дал ошондой. Элибизде токчулук болсун дейт экен дагы, жерибизде тынчтык болсун дейт. Кандай гана жакшы адамдар биздин Кыргызыбызда. Кыргызыбыздын сонун ишкер, мыкты уулдары көбөйсүн. Деги эле баарыңыздарга жакшы жашоо, ачык асман каалоо менен бүгүнкү биздин курама деп аталган эфирибиздин, телеберүүбүздүн коногу Бектемир мырза болду. Алтын Арашан тойкананын негиздөөчүсү Бектемир. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер менен коштошпойбуз. Келиңиздер кайрадан келерки көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.